Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусуна келди. Бул тууралуу президенттин администрациясынын маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков социалдык тармактагы баракчасына жазды. Маалыматка караганда Жапаров үстүүдөгү жылдын 14-17 сентябрында куралдуу кол салуунун жүрүшүндө максат алдындагы кыйраган объектилер менен таанышты. Ошондой эле Акылбек Жапаров жергиликтүү жашоочулар менен жолугушуп, алардын суроолоруна жооп берди. Паралуу фактысы боюнча кармалган билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиев ички иштер министрдин баңгизаттардын мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Белгилей кетсек, өзгөчө ири өлчөмдө пара талап кылуу фактысы боюнча иликтенип жаткан кылмыш ишинин алкагында ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүп, анын жыйынтыгында ички иштер министрдин ыкчам кызматтары билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиевти кармашкан. Азыркы учурда чет өлкөлүк студенттерди жергиликтүү жогорку окуу жайларга кабыл алууда өзгөчө ири өлчөмдө тагыраагы 110 миң АКШ долларын алуу фактысы иликтенүүдө. Пара алуу фактысы ар тараптуу дыкат жана акыйкат иликтенүүгө алынып, бардык жагдайлар тастыкталууда. Кармалган министрдин баш коргоо чарасы жакынкы күндөрдө сот органдары тарабынан аныкталат деп кошумчалашты ички иштер министрдин басма сөз кызматынан. Аз камсыз болгон 1-2-3 топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар сотторго кайрылганда эми эсептик көрсөткүчтүн 1 эселенген өлчөмүндө тагыраагы 100 сом гана алым төлөйт. Тийиштүү өзгөртүү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 15 апрелиндеги номер 159 мамлекеттик алымдын ставкаларын бекитүү жөнүндө токтомуна киргизилген. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, мындай чечим калктын аялуу катмарын жана мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды коргоо максатында кабыл алынган. Буга чейин аталган категориядагы жарандар үчүн мамлекеттик алымдын өлчөмү доонун суммасынан көз каранды болгон. Белгилей кетсек, бул токтом расмий жарыяланган күндөн тартып 10 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Кыргызстан-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууда жабыр тарткандар акысыз дарыланууда. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинен билдиришти. Баткен, Лейлек райондору жана Ош облусунун Чоң Алай районунун Карамык айылынан эвакуацияланган жарандарга жана аскер кызматкерлерине амбулатордук медициналык жардам көрсөтүү жеңилдетилген шартта кошумча төлөмсүз жүргүзүлөт. Ошондой эле дары-дармектер жеңилдетилген негизде берилет. Саламаттык сактоо уюмдарында баштапкы жана кайталап стационардык дарылоодон өтүүдө жабыр тарткан жарандар жыл ичинде төлөмдөрдү төлөөдөн толугу менен бошотулат. Психологиялык жардамга муктаж болгон баардык жабыр калгандар республикалык жана облустук психиатрия жана наркология борборлорунун адистеринен квалификациялуу жардам ала алышат. Мындан тышкары онлайн консультациялар да берилет. Жабыр калган райондордун саламаттык сактоо уюмдарын дары-дармек жана күйүүчү майлоо чумай менен үзгүлтүксүз камсыз кылуу жана башка артыкчылыктуу муктаждыктар каржыланууда. Бишкектеги Свердлов райондук сотунда иликтөөчү журналист Болот Темировдун соту жыйынтыкталды. Соттон билдиришкендей, Свердлов райондук сотунун чечими менен Темиров эки иш боюнча акталып, бири-бирине боюнча айыптуу деп табылды. Тактап айтканда, баңгизат жана алган паспорту менен чек арадан өткөнү мыйзамдуу экендиги айтылып, эки бирине боюнча акталды. Документ жасалмоо деген бирине боюнча айыптуу деп табылып, бирок жаза чарасы чегерилбей турган болду. Эскерте кетсек, Болот Темировго карата 4 кылмыш иши козголгон: жасалма документти жасоо жана колдонуу, чек араны мыйзамсыз кесип өтүү жана баңгизат даярдоо. Түркиянын Бурса шаарында өтүп жаткан Манас жумалыгынын алкагында Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Рыспай Исаков Манас айтуучулук багыты боюнча дүйнөлүк Гиннестер китебине 124 саат убакытта Манас айтуу боюнча катталды. Дүйнөлүк Гиннестер китебине катталгандыгы тууралуу расмий маалыматты бүткүл дүйнөлүк Гиннестер китебинин Түркия жана Борбор Азия мамлекеттери боюнча өкүлү тастыктап, ага Гиннестин көлүгү тапшырылды. Анда аталган багытта катталууда Гиннес тарабынан бекитилген талаптарды сакталгандыгы айтылды. Салтанаттуу иш чаранын алкагында Манас айтуу, аны сактоо жана таанытууда түрк дүйнөсүнүн мындай белгилешкен иш чара улуу түрк атанын балдары болгон элибиздин ынтымагын бекемдеп, аны даңазалоого жол ачат. Иш чарада эл алдына түрк, казак жана кыргыз манасчылары Манас айтып майрамдык маанай тартуулады. Эске салсак, аталган Манас жумалыгы Кыргыз улуттук Манас театры жана Түрксой эл аралык уюму тарабынан 4-түнчү дүйнөлүк көчкөндөр оюндарынын жана Бурса шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору долбоорунун алкагында өткөрүлгөн алгачкы иш чара болуп калды. Иш чаранын алкагында Түрксой уюмунун бир катар сыйлыктары жана белектери менен түрк дүйнөсүнүн маданияты өркүндөтүүгө кошкон бир катар инсандар сыйланды. Жийделик айылындагы номер 80-чи Тажиматов орто мектебине демөөрчүлөр тарабынан 250 орундуу жаңы окуу корпусу курулду. Мектеп 360 окуучуга ылайыкташкан. Былтыркы окуу жылында окуучулардын саны 1000ге жетип, класстар жетишпей, кошумча окуу корпусун куруу зарылчылыгы келип чыккан. Мындан улам жергиликтүү демөөрчүлөрдүн жардамы менен аталган мектептин кошумча окуу корпусунун курулушу жүрүп, пайдаланууга бүгүн берилди. Аталган имарат 12 класстык бөлмөдөн туруп 39 миллион сом каражат жумшалды.
Мына өткөн жылы 2021 жылдын 1 октябрында катлаванды биринчи жолу казганбыз. Бир жылдын ичинде мына мектепти татынакай кылып куруп беришти. Бул эң жакшы сооттуу иш деп ойлойм. Анча мынча адам билимге мындай эмне десем ихсанды билимге биринчи жолу болуп атат да биздин Кыргызстанда. Бул деген келечекти көрүү дегени да эң акылман, данышман адамдар келечекке билимге өзүнүн салымын салды да. Бүрса окуучуларыбыз, мектеп жамааты ушул немени актайбыз деген үмүт. Ал эми Нурдар айылындагы номер 15-чи Мирзажанов орто мектебине да демөөрчүлөрдүн жардамы аркылуу 150 орундуу ашкана жана 5 класстык бөлмөдөн турган жаңы окуу корпусу курулду. Мектептин имаратынын эскилиги жетип, окуучулардын көптүгүнөн кошумча окуу корпусун куруу иштери өтө зарыл болгон. Курулуш иштери бүткөрүлүп, пайдаланууга берилди. Биздин Хакимжан Мирзажанов атындагы орто мектеби 650 орунга ылайыкташтырылган. Бирок бул мектепте азыркы күнгө чейин 1254 окуучу таалим тарбия алышууда. 3 сменада окуучулар билим алып жатышат эле. Бизге ушул кошумча корпустун, кошумча имараттын имаратка муктаждыгыбыз бар эле. Демек айылыбыздын демөөрчүсү, тургуну Мирбабаев Зафарбек Эркинович тарабынан 13 миллион сомдук 2 этаждуу 1-чи этажы 150 орунду ашкана, 2-чи этажы 5 класстык бөлмөдөн турган заманбап кошумча имарат куруп берилди. Азыр эми бүгүн ачылышын өткөрүп жатабыз. Ачылгандан кийин балдарыбыз 3 сменада таалим тарбия алышат. Биздин мектепте алдын ашкана болгон эмес. Ошол немелердин натыйжасы менен биздин мектепке ашканалар курулду. Окуучулар көп эле, бирок тыкылышып чай ичиши деле абдан кыйын болчу. Ошондуктан бизге ашканалар куруп берилди. Биз өз ыраазычылыгыбызды билдиребиз, абдан кубанычтабыз. Ошол бизге ушундай сонун ашкананы куруп бергенден өз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мектепте республикалык тестке даярдоо жана балдардын кружокторун өткөрүү үчүн балдар борбору да дагы ушул жаңы ачылган окуу корпусунда иштетүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Карасу районунда мектеп атене коомчулук менен биргеликте кызматташуу аркылуу балдарды тарбиялоо жана билим сапатын көтөрүү жылы деп жарыяланып, анда бир катар иш-чаралар жүрдү. Районда 132 мектеп болсо, бардык мектептерге атенелерге шарт түзүү максатында атенелер каналарын ачканбыз. Жана ушул жуманын бир аптанын шаршемби күнүн ата-энелер күнү деп жарыялаганбыз. Ошону менен биргеликте мына 3 жылда турмуш өзү айгинелеп көрсөттү. Качан гана мектеп жалгыз эч жака бара албайт. Качан гана ушул мектеп, ата-эне, коомчулук менен биргеликте гана иштегенибизде, кызматташып иштегенде биз татыктуу тарбия, сапаттуу билим бере тургандыгыбызды райондо турмуш өзү көрсөттү. Карасу районунда 40 жылдары билим берүүнүн сапатына көңүл буруу колго алынууда. Быйылкы жылы 2 окуучу алтын сертификат жана 4 бүтүрүүчү алтын тамга алып ийгиликтерди жаратышты. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.